Сахих Муслимдеги «Күн, кыз, Аллах асманда» деген хадис имам Байхакинин риваятында келген эмеспи дейт. Бул суроону берип аткан адам бир аз илими бар же болбосо бирөөлөр менен талашып жүргөн адам. Имам Муслим рахматуллахи алейхинин Сахих китебинде «Айналла» деген хадис бар. «Айналла» деген «Аллах каякта» деген. Ал кысса узун. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга бирөө келет: «Мен өзүмдүн күң ая кызды уруп койдум, менин койлорумду кайтарып жүрүп, бир козуну жедирип жибериптир. Анан уруп коюп, кайра бооруму ачып, ошону азат кылууну чечтим. Мага эмне деп пикир бересиң, я Расулалла?» дегенде, «Алып кел», – дейт. Алып келгенде, «Айналла?» дейт, «Аллах каякта?» дейт. Ал «Фиссама» дейт, «Аллах асманда» дейт. Анан кийин «Фаатиха фа иннаха мумина» дейт, «Бул момун экен, буну азат кыла бер» дейт. Эми ушул хадистин тегерегиндеги сөздү айтпаңыз. Эми биздин ахли сунна вал жамаада Аллах Тааланы «айна», «кайсыл жакта» деп суроо дурус эмес. Адепсиздик. Себеби «айна», «кайсыл жакта» деп суроо бир нерсенин, бир махлуктун бир орундан, кайсыл орунда экендигин билүү үчүн суралынат. Аллах Таала муназзахун анил макан ва заман. Аллах Таала мекенден жана замандан таза. Аллах Таала мекенди жана заманды жарата электе Аллах Таала бар болчу, азыр дагы ошондой. Эми бул хадис башыбызга чоң проблема болду. Имам Муслимде бул сахих хадис. «Аллах Таала асманда» дедиби, биз дагы дешибиз керек. Аны «Аллах каякта» деп сураган дурус деп айтканыңар силерге туура эмес дейт. Пайгамбар сурап атпайбы дейт. Анан бул хадиске жооп беребиз. Бул хадисти имам Муслим рахматуллахи алейхи Муслим китебинде чыгарган, бирок «айна Алла» деген сөзү жок чыгарган. Хадисти кыркып чыгарган. Башындагы сөздү чыгарган дагы, анан акырын кыркып чыгарган эмес. Буга далил катары имам Байхаки рахматуллахи алейхинин «Асма ва сыфат» деген китебинде жана «Сунанул Кубро» деген эки китебинде баяндап айтат: «Хадал хадис ахражаху Муслим», бул хадисти, «айналла» хадисин имам Муслим чыгарды, «мукаттаан», кыркылган абалда, «дуна кыссатил жария», жанагы «айналлах» деген сөзү жок дейт. «Азуннуху таракаха литтираб матнихи», мен ойлоп атам деди имам Байхаки, мунун санадында иттираб немесинде, матининде иттираб болгондугу үчүн чыгарбаса керек дейт. Иттираб деген нерсе бир эле хадис бир эле ровилерден келген дагы, маанилери башкача, башка башка, баардыгын жам кылуу мүмкүн эмес. Бирөө башкача, бир эле хадис кайсынысы пайгамбардын сөзү экенин таппай калганда, ошону хадиси муттариб дейт. Имам Байхакы айтат: бул хадисти Муслим чыгарды «дуна кыссатил жария», жариядагы жанагы «айналла» дегени жок кылып чыгарды дейт. Бирок биздин китепти карасак, «айналла» деген хадис бар. Мен муну изилдеп, бир канча Муслимдин кол жазмаларын карап чыктым, баардыгында «айналла» деген хадис бар. Бирок кийин имам Каусари рахматуллахи алейхинин «Асма ва сыфат» деген имам Байхакидин китебине түгүнө таалик жазып атып, хашия жазып атып айтат: мен ойлойм дейт, буну кийин хадисти толукташ үчүн бирөөлөр кошуп койгон болуш керек. Имам Муслим мындай бул хадисти кошкон эмес, «айнала» деген хадисти Муслимге чыгарган эмес дейт. Аалымдар айтат, имам Байхакый өзүнүн заманындагы эң чоң аалым болгон. Имам Байхакыйдын колундагы Сахи Муслим нускасы бизге окшоп базардан сатып алган же болбосо тижарат үчүн жазылган китеп болгон эмес. Алар китепти өзүлөрү колу менен жазып алып, андан кийин бир ишеничтүү нускага, ишеничтүү китепке салыштырып, андан кийин өзүлөрүнө китеп кылып алган. Текшерип, аны өзүнүн устазына окуган бир канча жолу. Мен Муслимди бир 15ке жакын устазга жакын окугам. Эгерде бир жеринде ката болсо, мына жери ката деп айтып берет устаздар. Аллаху акбар. Имам Байхаки ошондой, ол Сахи Муслим өзүнүн нускасын бир канча аалымдарга окуган, устаздарына. Ошолор айтат эле де: «Сенин нускаңда айналлах жок экен, кошуп ал», — дейт эле. Асли нуска айналлах неме, Муслимде айналлах хадиси жок. Биз ошону эмне дейбиз? Бул Муслимде жок дейбиз. Анан имам Байхакыйдын бул хадис муттариб деди. Муттариб деген эмне десе, ушул матында, мааниде келгенде бир канча маанилер келген, баардыгын жам кылуу мүмкүн эмес. Ушул эле хадис айналлах эмес, мар роббук деп келген, Роббиң ким деп келген. Аллаху акбар. Робби Аллах деген жанагы күң аял. Ман ана деген, мен киммин десе, анта расулуллах, сен пайгамбардын элчиси деди. Бошоткула, бул момун экен дейт бир риваятта, ушул эле хадис. Башка риваятта күң кызды алып келсе, аташхадина ла илаха иллаллах, сен күбөлүк бересиңби Аллах Тааланы жалгыз деп десең, наам дейт. Мени күбөлүк бересиң, мени пайгамбар деп десе, ооба дейт. Анда буну азат кылга, бул момун экен дейт. Бул экинчи риваят. Башка риваятта ал күң аял дудук, сакоо болот. Пайгамбарыбызга келгенде, пайгамбарыбыз анын момун экенин билиш үчүн асманды көргөзгөн дейт. Момунсуң, мусулман эмессиңби? Себеби асманды көргөзгөндүгү, мынау жерде Кабанын жанындагы буттарга сыйынбайсыңбы, Аллахка сыйынасыңбы деп жогоруну көргөзгөн дейт. Ооба деп башын ийкеген дейт. Ушинтип, бул хадистин сөздөрү бири бирин токтоп, топтоп келүү мүмкүн эмес болгондуктан, имам Муслим аны кыркканда узун хадистин жарымын гана чыгарган дейт имам Байхакый. Ошондон улам бул хадисти Муслимде жок деп айтсак, адашпайбыз.